Кыргыз Республикасынын премьер министри Марипов Улукбек Асамидиновичтин Роман районуна сапарында көп кабаттуу үйлөрдүн арасында жашаган тургундардын арызынын негизинде Марип Улукбек Асамидинович бир тапшырма берип, түнү менен таштандыларды тазалоо боюнча тапшырма берген эле. Ошонун негизинде Араван району акиминин буйругунда мен менен Араван тазалык ишканасынын кызматкерлери тапшырманы аткарып, таштандарды таштап бүтүштү дээрлик. Премьер министрдин буйругу аткарылды. Булар келишим дом жашоочулар бирөөсү да келишим да түзбөй, акчасын да түзбөгөнүнө карабай, төлөбөгөнүнө карабай, мына ишканалары өз эсебинен, тазалык ишканасы өз эсебинен мынтип таштандыларды чыгарып берди. Эртеңден баштап баары бир үй жашоочулар менен кайрадан башкадан түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, келишим түзүшкө дагы аракет кылабыз. Мындан ары мындай таштандылар топтолуп калышына Араван тазалык ишканасы жол бербейт деп аракет кылабыз.